Вот так. Я постоянно... Мына ушундай. Мен ар дайым кызымдан көз карандымын. Ал мени кийинтет. Обувает. Сегодня у меня очень хороший... Бүгүн мен үчүн жакшы күн. Себеби мен бүгүн сыртка чыгам. Миришка күн сайын мени ушинтип кийинтет, бет колумду жууйт, тазалайт, мага кам көрөт. Кызым менин колум, бутум, бир сөз менен айтканда баары. Все. Меня зовут Гульзана. Мне 40 лет. Менин атым Гүлзана, 40 жаштамын. Бишкекте жашайм. Майып деген сөз мага жакпайт. Билбейм эмнеге. Азыркы абалыма да эми гана көнүп баратам. Мага көбүрөөк өзгөчө деген жагат. Өзгөчө деген сөз көбүрөөк туура келет. Особенный больше подходит. В ноябре 30-го будет 30 ноябрда мен өзгөчө Гүлзана болгонума 3 жыл болот. особенный. Хорошо, что братишка дома, выходной. Бүгүн дагы жакшы, иним үйдө, ишке барган жок. Апам ишке кетти. Мен аны аябай жакшы көрөм. Очень сильно люблю. Вот мои старые фотографии. Мына бул эски сүрөттөр. Мен ушундай бактылуу болчумун. Красивая, Бирок азыр деле бактылуумун. счастливая. Ну и сейчас такая, в принципе. Миришка, в принципе, Меришка, боекторумду алып келип берчи. на улицу выхожу редко. поэтому Сыртка чанда гана чыгам. Ошондуктан көчөгө чыгуу мага майрам. Сыртка чыгаарда бактылуу, жашоомо ыраазы болуп чыкканга аракет кылам. Красивой, довольной, счастливой. Когда меня видит человек, Мени башка адам көргөндө баспайт деп гана ойлойт. Бул бирок эң азы. Эгер шарттар болгондо жашоо жеңил болмок. Адам жок дегенде эшикке чыгып турса эле бактылуу болуп турат. Бирок биздейлердин көпчүлүгү эшикке чыга алышпайт. они не могут выходить на улицу, потому что нет условий. Я живу на 4-м этаже. Мен 4-чү кабатта жашайм. Очень тяжело Сыртка чыгуу аябай оор. выходить на улицу. Потихоньку спускаемся. Да. Акырын түшүп баштайлы. Вот так каждый раз. Ушинтип күрөш башталат. Үйдөн чыкканда эле ушундай чектерге дуушар болосуң. Алар өчүш керек же мен сыяктуу секирип өтүү керек. Барьеры приходится обходить. Или перепрыгивать в моем случае. Бывает, месяцами дома сижу. Кээде айлап чыкпайм. Үйдөгү шартка жараша. Это то, что... Как все дома. Потихоньку сажаем. Нет, вот так снова. Все. Все. О, Господи, как это тяжело. И вы не поверите. Ишенесиңби? Сыртка чыгып алып баарына кубандым. Бактарга, асманга, күнгө, адамдарды көргөнгө кубанып жаттым. Когда видишь. Я радовалась всему. В Алмате я жила, работала, хотела себе с дочкой купить квартиру. Мен ал убакта Алматыда иштечүмүн. Кызым экөөбүзгө батир сатып алайын деп жаткам. Алматыдан кеч чыгып жол кырсыгына учурадык. Автобус менен сүзүшүптүрбүз.
Биринчи жардамды мага Бишкекке 1 сааттык жол калганда жайгашкан Отар аскер бөлүгүндө көрсөтүштү. Эжем келип эле мен сага айтпадым беле деп урушуп баштады. Мен ага мен сени көргөнүмө кубанычтамын десем, ал үн катпай калды. Мен калыбыма келгенге бир топ убакыт керектелерин билбептирмин. Анткени көкүрөгүмдөн алды такыр сезбейм. Бирок ал нерсени да кабыл ала баштайт экенсиң. Мен ушундай абалым менен деле бактылуу болуп жашагым келет. Я понимаю, что это неизбежно уже, и я пытаюсь жить с этим и быть счастливой. Я, наверное, тоже так буду. Я что же замуж хочу? Сегодня прекрасный день, несмотря на дождливую погоду. Жаан жааганына карабай, бүгүн сонун күн. Анткени биз барбыз деген фото долбоордун 4-чү бөлүгү болот. Бул жолу 4 кыз катышат: Гүлзар, Суусар, Азиза жана Гүлбарчын. Азыр Орус драм театрына баратабыз. Алар экинчи жолу кайрымдуулук иретинде бизге костюмдарды берип жатышат. Рульда менин улуу эжем Гүлзат. Ал баарыбызды колдоп, жардамын аябай келет. Она самая старшая у нас. Всех всегда поддерживает, помогает. Гүлзат, я телефон дам, там Фарида, девочка. Костюм скриншот сделала. Посмотрите, какие жакшыраак. 4-й этаж, поэтому мне тяжело выходить. Костюм алган жер 4-чү кабатта. Кайра чыгып, кайра кирүү мен үчүн оор. Ошон үчүн күтүп отурам. Для галочки. В основном везде. Мына Орус драм театрындагы пандус деле эптемей. Бардык жерде пандустар ушундай. Ошон үчүн 2020-жылы мүмкүнчүлүгү чектелгендердин жылы болуп, алар үчүн шарттар, пандустар, жол, турак жайлар болушун каалайт элем. Самостоятельно или с помощью сопровождающего. Что, нормально, Гүлзатка? Да, платье дала, хорошие. Паспорт задаток оставила. Свой оставила? Свой я вчера мой свой оставила. оставила. Они, ты показала же мне, да? Да, они сохранили, да. Фотопроект «Мы есть» зародилась с того, как... Биз барбыз фото долбоору тууралуу идея менин фотосессиямдан кийин жаралган. Мен балалыгымды эстесем, 7 жашымда периште болгум келчү экен. Баарына жардам берип, баары бактылуу болушун каалайт элем. Ошол сүрөттөрдөн кийин өзүмө ишеним пайда болду. Мен өзүмдү сулуу сездим. Ошондо башка кыздар дагы ушул сыяктуу сезимдерге ээ болуусу келсе керек деп ойлодум. И тогда я подумала, а почему бы, наверное, каждая девушка хотела бы именно испытать такие чувства. Мирешка, пацанам объясни, как за плечи. Сейчас, подожди, сейчас ноги мои возьмут еще. Верима, коляску пока уберите, потом подвезешь. Бисмилlah, кетти балдар. Вот в Инстаграме иногда ищу ребят. Кээде Инстаграмдан бизди көтөргөнгө ыктыярчыларды издейм. Бул жолу кызымдын группалаштары келишти. Девчонки, привет! К таким случаям я готовлюсь, честно говоря. Чынын айтсам, мындай учурларга мен эрте эле даяр болууга аракет кылам. Мына көрдүңүзбү? Эч кандай шарт жок. Как настроение? А девочки, нашла вам костюмы, наряды дегендей. Постаралась. Там есть куда посадить? Это все бесплатно, благодаря. Мунун баары акысыз. Адегенде жараткандын жана кайрымдуу адамдардын жардамы менен ишке ашып жатат. Кыздарды Сарафан радиосу аркылуу эле табабыз. Көбү социалдык тармактардан жазышат.
айрымдарынын номерлерин тааныш кыздар жиберишет. Уже с которыми я познакомилась, они дают тоже. Бул образды тандаган себеби деген мен эми баардык нерсени мындай эле кие алсаң болот экен, мындай эле тандай алсаң болот экен. Это свадебныйды да мен ойлодум дейм. Турмушка чыгышың да мүмкүн, чыкпашың да мүмкүн. Мындай нерсе болбойт болуш керек депчи. Бир кыялыңда эле кетип болуш керексиң деп, ушундай тандоо келип калды. Сусар экөөбүз Round Infinity би студиясынан таанышканбыз. Сусар мага чалып калды. Фотосессия болот, ошо мен невеста болуп түшкөн атам депчи. Партнер болуп бербейсиңби деди. Мен шар эле макул болдум чалганда. Анткени мага аял невеста чалып атса, күйөөм болуп бер десе, мен кантип жок дей алам. Ошо өзүмө да кызык болду. Мындай келип кандай экен баарын көрүп. Ошол менен биякта болуп калдык экөөбүз. Очень много девочек, я знаю, которые живут в селах. Көп кыздарды билем. Алар айылдарда жашашат. Эч жака чыгышпайт. Алар аябай көп. Анан мен өзүм айттым. Гүлзана, сен ушуну көрүп туруп жашооңо наалганга акылуусуңбу деп. Сен шаарда жашайсың, досторуң, туугандарың бар. Ошондон бери мен наалыбай калдым. И вот в последнее время я стараюсь не жаловаться на жизнь. Хорошо, да? Конечно, чем бы дитя не тешилось, лишь бы не плакало. А вот видя все это, какой результат конечный, конечно. Эмне кылса да башкысы ыйлабасын деп жардам беребиз. Ишинин жыйынтыгын көрүп, мен ага баа берем. Анткени ар кандай болот. Кээде урушушат, орой сүйлөшөт, ошого карабай алдыга жылат. Жакшы нерсени гана көрүүгө аракет кылат. Кээде биз деле 6 саноо заман болуп, бир нерсеге наалышыбыз мүмкүн. Бирок Гүлзанада андай нерсе жок. Иногда, как говорят, на двух ногах, на что-то ропщим, на что-то жалуемся. А у нее этого качества нет. Я такая же оптимистичная, весело смеюсь. Мен деле оптимистмин. Кечки күлүп жүрөм. Анткени апам ошондой. Албетте анын жашоосу өзгөрдү. Ага оор, бирок ал аракет кылып жатат. Ага кыйын болгондо, мага да кыйын. Мне тоже может быть легче. Когда ей сложно, мне тоже тяжело. Девочки, вы довольны? У меня мечта построить реабилитационный центр именно на Иссыкуле. Почему? Потому что там вода. Мен Ысыкөлгө реабилитациялык борбор кургум келет. Анткени ал жакта суу аябай жардам берет. Мен мисалы бул жылы кайрадан сууда сүзө баштадым. Идеялар аябай көп. Мисалы өзгөчө кыздардын сулуулук сынагын өткөргүм келет. Для таких девушек особенных. В Алмате работала, старалась, чтобы купить нам квартиру с дочкой, чтобы мы жили отдельно. Алматыда иштеп батир алгым келчү. Бирок азыр кыялдарым өзгөрдү. Эми мен турак жайлуу болгум келет. Мен бир компаниядан үлүш менен үй алайын дегем. Ага $18,600 төлөп бергенбиз. Дагы 6 айдай төлөмдөр калган. Бирок мен жол кырсыгына учурап, алар мага акчаны кайтарып беришкен жок. Же батир, же акчадан кур калдым. К сожалению, там буквально, наверное, осталось полгода оплатить, но я попала в аварию, и получается, мне эти деньги не вернули. Ни квартиры, ни денег нет. Ангел и демон. Зубы. Вот я не знаю, насколько, мне очень часто пишут. Канчалык көп экенин билбейм, бирок Facebook'тан мага көп эле жазышат. Бирөө элди алдабай, арабачан түшкөн сүрөтүңдү кой деди. Ошондон баштап ачык даана араба көрүнгөн сүрөттөрдү коюп баштадым. Бирок мен өзүмдүн адамыма жолугарыма ишенем. Жок нерсеге наалыбаш керек. Андан көрө ошол нерсени өз өлкөңдө же анын сыртында да бар кылганга аракет кыл. Или даже, может быть, где-то за пределами нашей страны, чтобы помочь другим.